Биз болсо таң манайды улантабыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Ал эми бүгүн бизде мына ушул сулуулукту арттырган бир эле жүзүбүзгө эмес, бүткүл дене боюбузга, ооба, дене боюбузду сулуу кыла турган айымдар бизге көнүгүү жасап берет, ооба. Буга чейин урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жөн гана мисалы жазылган видеонун жардамы менен көнүгүү жасаган болсоңуздар, ал эми бүгүн түз эфирде жана өзгөчө кызыктуу болот, Айпери экөөбүз да жасап көрөлү, Ооба. Бизге да сонун болот. Анда тааныштыралы, биздин коногубуз Айсалкын, фитнес-тренер жана йога инструктор бизге келди. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кош келиңиз. Айта кетүүчү нерсе, ардактуу телекөрүүчүлөр, ар бир таңда бизде таңкы көнүү деген рубрикабызда мына ушул Айсалкын көрсөтүп берген болсо, бүгүн бизде баардык телекөрүүчүлөр менен чогуу жасайлы өзүңүз келдиңиз, Чогуу жасайлы деп. Келиңиз, анда сиздин таңды кандай баштайсыз? Эртең менен турганда биздин телекөрүүчүлөр эмнеден башташ керек, ушулар туурасында айтып берсеңиз. Эң эле биринчи биз йога инструктор болгон үчүн дагы башынан эле йогага кызыкканым бул дем алуу боюнча болду да. Төрөт маалында да аябай жардам берген, жана аял затына аябай толку боюна чың алдырып, бүт булчуңдарын баарын эртең менен ашказанга чейин ойгото турган бул болсо дем алуу да. Дем алуунун эң биринчиси бул эртең менен капалабхати деген дем алуу менен баштайм. Аны дем алуатта уже балдарым көнүп деле калышты. Мен менен турап, ички органдарын чыңалтып, өпкөнү аябай жакшы вентиляция катары иштете турган дем алуу болот да. Ошо менен кошо ички органдарым менен кошо ойгонуп, андан ары уже ишимди баштай берем. Туруп дем алыш керекпи же жатыппы же отуруп? Бул дем алууда негизи отуруп же туруп деле же тишиңизди жууп деле тазалатып деле дем ала берсеңиз болот да. Балким ошону көрсөтүп кетсеңиз биз дагы үйрөнүп алабыз. Бул болсо негизинен мурду менен дем алат. Дем чыгаргандын ич менен аябай кысып, демди бат темпте дем алыш керек да. Жок. Негизи акцентти болсо дем чыгарганга кылыш керек да. А дем алуу болсо бул биз акцент болуп эле ага анча көңүл бурбай эле дем чыгарганга көңүл буруш керек да. Негизи ал мисалы мурдубуз менен дем алабыз, мурдубуз менен дем алабыз, ичибизди кысабыз. Ичибизди бирөө түртүп атканбыз. Только мурдубуз менен дем алабыз да. Негиз деген бул болсо мурдубузду, бүт өпкөбүздү биз эгер үстүртөн эле колдонсок, мунубуз менен бүт өпкөнү чоң көлөмгө чыгарып, болгон калдыктардын баарын кереги жок эменин баарын вентиляция менен чыгарсак болот да. Носоглотканын баары иштейт, башыбыз жакшы чыңалат, кан тамырлардын баары ачылып, негизи мээбиздин иштебизге аябай жакшы жардам берет да. Мурун менен алабыз, ооз менен чыгарабыз, Жок, мурун менен эле чыга берет, просто биз дем чыгарганда акцентти ага көп көңүл беребиз. Түшүнүктүү. Бизде билдирүү бар экен. Салам таңбана, үйрөтүүчү Адисти бүгүн студиядан көргөнүмө кубанычтамын. Буюрса алдыңкы мүнөттөрдө чогуу жасайбызбы, көнүгүүлөрдү даярданып отурам дейт. Келиңиз анда чогуу жасайлы. Алмашыр экөөбүз да кошулуп алалы азыр. Кандай турабыз? Биринчи буттарды айтып койсоңуз. Буттарды көбүрүктүн четине же өзүңүздүн толку боюңузга же иниңиздин линиясына коесуңар. Ушул бойдон колуңузду же ылдыйраак же белиңизге шилтеп коюп, акырындан мойнуңузду көп кысым жасабай, акырындап айланта беребиз. Телекөрүүчүлөр, сиздер дагы кошо биз менен жасаңыздар. Биз менен эртең менен эрте туруп, булчуңдарыңызды чыңатып, биз менен кошулуп жасасаңыз болот. Эми ошону эле башка жакка акырындап, кыйнабай, көп кысым жасабай эле мойнундан баштайбыз. Дагы эле колубузду узартып, манжаларыбызды жаап, сырткысын баш манжа сыртка кетип, анан айлантабыз. Дагы эле астыга. Бул деген суставтарга аябай жакшы жардам берет. И манжаларды ачып, ар бир манжаны жасайбыз. Сонун экен. Манжаларды дагы ачабыз, Ар бир манжа иштеш керек. Ар бир манжанын иштесин менен ийинге чейин бүт связкалардын баары кошулат. Колубузду кайра чыканактан ийип, айлантып, эми алдыга айлантабыз. Дагы эле ошону ылдый бери жака коюп алып, колубузду чыканак жака, ийин жака бир линияга коюп алып, тулку боюбузду белибизден ылдый кыймылдатпай, акырын
үстүдөн баштайбыз, сол жака. Оң жака. Ашказандын иштесине ички толку боюбузга бүт аябай жакшы жардам бере турган, ойгото турган көнүгүү деп айтсам болот. Дагы эле солго ушул жерден кичине 1-2 секундка дем алып, шашпай тура турабыз. Андан ары ылдый жака. Кайра туруп турабыз, Туруп, анан кайра алдыга кетебиз. Үстү боюбузду ойготкондон кийин кичине бут жака көңүл барабыз. Кичине арткараак кысым жасап, тизебизди баш манжаларыбыздан, бут манжаларын бери жибербей, арткараак кылып, колубузду бери жактан же бул поза намасте деп коет, же колубузду мындайраак кармап, кичине бизди артка бирөө тартып аткансып кичине кылып турабыз. Инилерибизди кичине арткараак, белди көп ийбейбиз, ичибизди кичине кысып, пресс кармагансып турабыз. Ушул эле жерден сол бутубуз менен кичине артка кадам жасайбыз. Сол бутка ылдый отурабыз. Кичине сумайыстырга окшошуп калабыз да. Астыга. Эми оң бутубуз менен артка. И кайра бери жака, кичине статикада 1-2 секунд ар бир позада кармап турсак, бизге аябай жакшы. Кайра үйдө туруп, дем жакшы өпкөгө көп көлөмдө алгандай кылып дем алабыз. Буттун булчуңдары ооруп кетсе эчтеке эмес, Аябай сонун. Ушу чыңалганы, ойгонгону болот да эртең. Меники аябай эле ооруп. Аябай жакшы. Ушул застой болуп, варикоздук веналарга көп нагрузка болбош үчүн, ушуну эртең менен зарядкадай баштасаңар, аябай сонун болот. Болдубу, Болду. Эң сонун, чоң рахмат. Бул эми баягы кичинекей эле бөлүгү болду окшойт, көнүгүүнүн. Ооба. Түшүнүктүү. Эртең менен турганда мына ушундай көнүгүүлөрдү жасап алган болсоңуздар, дагы телекөрүүчүлөр, бул ден соолугубузга да жакшы экен, анан сулуу да алабыз, Албетте, анткени кан тамырлар иштеген сайын биздин бетибиз дагы аябай жакшы свет болуп, анан жакшы чыңалып, кан жүгүртүп, көзүбүз дагы жылтылдап, аябай жакшы маанада жүрө алабыз. Анан Айсул, сиз айтып кеттиңиз, өзүм йога инструктормун деп айтып кеттиңиз, йога боюнча дагы мындай өзү жакшы нерселерди билем деп. Качан башталды эле? Эмне үчүн йоганы тандадыңыз? Ал деген эмне? Балким бизге дагы кызык, тергөөчүлөргө дагы кызык болгон деп суроо. Ооба, йога десе эле баары тиги философияга берилип кетет деп көп кардарлар ойлойт. Негизинен андай эмес, бул биринчи эле эң биринчи бул физикалык жактан толку боюңду чың алыш үчүн жакшы, кандай десем, ден соолукту ала турган направление деп айтсам болот да. Бул йогага негизи өзүм активный фитнеска көбүрөөк көңүл буруш элем да. Йогага мага аябай мындай кичине спокойныйраак, жөнөкөй деп ойлочумун да, мындай ыплас катары. Андан кийин бул деген балдарым төрөлөрдүн алдында ошо дем алууга көңүл буруп, тиги эне болгондон кийин, болочок эне болоюн деп даярданарда ошо дем алууга аябай көңүл буруп, негизи эң эле жакшы нагрузканы ошо дем алуу берет экен да. Ошондон баштап анан кызыга баштадым. Андан ары омурткаларымда грыжа болуп, бел жактан операцияга даярдагандыктан мен активный фитнестан ошо йогага өтүп кеттим да. Ошо операциядан качып эле йогага келгеним, ошо башутум менен кирип кеттим да. Анан өзүңүз операциясыз эле? Операциясыз, Кудай буйруса, азыр остеохондрозда жок, 2 грыжам чоңураак болчу. Азыр ар бир эле кардар грыжа менен жүрөк, аны көп билинбейт. Меники аябай нагрузка колума да, бутума да бергендиктен мен ошо йогадан, грыжадан кутулдум деп айтсам жаңылышпайм. Бизде суроо бар экен, йога менен машыгып, башка мамлекеттерде өнүккөн десек да болчудай, бизде кандай йога менен машыгып, кайра таштап койсок, кандай болуп калат дейт? Негизи йога деген мындай таштап кетип, семирип кетпейт, же грыжасы жоголуп кетип, кайра пайда боло турган направление эмес. Негизи акырындан баштасаңар, өзүңөр эле кире баштайсыз. Бул деген өзүнчө эле бир маданият деп айтсам болот да. Йогага баштагандан кийин уже дем алууңда, толку боюң турганыңдагы уже өзгөрө баштайт да. Негизи чет өлкөдө аябай өнүккөн, бирок азыр деле бизге аябай келип атат да. Анткени баары
отуруп иштешет, компьютер, гаджеттер көп. Ошондуктан бизге уже даже кан тамырлары кыйналгандар аябай келе баштады. И ошонусу аябай бизге жагып атат да. Негизи адамдар өздөрүнүн ден соолугуна кам көрүп, чыңалып жатканына. Эмнегедир жанагы йога менен машыгып жаткандарды көрсөң, жөн эле отура бергендей сезилет. Андай. Жөн эле көздөрүн жумуп эле ушинтип эле отургандай болот. Отургандай сезилет, андай эмеспи? Бул деген негизи медитация десе эле мындай отуруу бул жөнөкөй деп ойлошот да. Негизи өзүң менен өзүң калуу кыйыныраак да. Өзүңдүн проблемаларың менен, өзүңдүн комплекстериң менен калуу өзүң менен. Ошон үчүн биз качабыз. Азыркы маалда негизи биз качып ошо Инстаграмга барабыз, Фейсбукка кирип, өзүбүз негизи эле биз жалгызбыз да. Өзүң менен өзүң жакшы мамиле түзсөң, андан кийин башкаларга жакшы мамиле түзө аласың. Сени жакшы көрө алат деп айтсам болот да. Ошондуктан медитация эң эле кыйын деп айтсам болот. Түшүнүктүү, саламатсыздарбы? Төрөттөн кийин ашыкча салмак менен жабыркап келем. Курсакты кетирүүдө кандай көнүгүүлөр жардамга келет дейт? Курсакты кетирүүгө эгер диастазыңар бул деген ички мышцалары кичине ары кетип калардын направлениен диастаз деп коет да. Бул симптомдору. Ошонусуңар аз болсо, андай симптомуңар жок болсо, вакуум деген упражнение жакшы болот. Азыркы эле айтып кеткен капалабхати дыханиясы, дем алуусу кечиресиз. Эң эле сонунда, анткени биз деген бул ичти киргизүүгө жардам береби? Албетте, анткени деген ички булчуңдарды чыңалтып, өзүбүздү кичине толку боюбузду жакшы кармап турат да. Анан ашып кеткен вести уже өзүнүн калыбына келтирет. Анткени бул ички органдардын метаболизмин чоңойтот да, иштетет. Ошондуктан эң эле дыханиядан, дем алуудан баштасаңар, анан вакуум, андан кийин уже акырындап планкадан нагрузкаларын акырындап жаза берсе, уже болчудай. Түшүнүктүү. Биздин теле көрүүчүлөр таң эрте, таң маанай, таңкы көнүгүү менен баштасаңар сонун болмок дегенде билдирүүлөр келди да. Чынында биз таң эрте мына ушул Айсалкын менен биргеликте сиздер менен көнүгүү жасап турабыз. Эртең менен эрте туруңуз, биз эрте беришибиз мүмкүн, Саат 8-де биз баштаганда эле көнүгүү башталат. Демек, ошол убакта чогуу туруп кылсаңыздар болот. Жамбаш булчуңдары калыбына келтирүү үчүн кандай көнүгүүлөрдү жасаса болот, үй шартында эле дейт? Жамбаш булчуңдарын негизи жаңы эле биз силер менен иштете турган көнүгүүнү айтсам болот. Акыркысы эң эле аябай сонун болду да. Негизи көргөзүп кетсем деле болот. Ооба, көрсөтүп койсоңуз деле болот. Анда эмесе, ардактуу телекөрүүчүлөр, азыр сиздерге мына ушул Айсалкын телекөрүүчүлөрдүн суранычы боюнча кантип калыбына келтирсе болот, кантип көнүгүүлөр жасаса болот, мына ушулар туурасында сиздерге көнүгүү жасап бергени турат. Жакшылап көңүл буруп, андан чогуу жасасаңыздар да болот. Бутубузду ийни линиясынан кичине чыгарып, баш манжаларын кичине сырткараак көргөзүп, артка карай умтулуп, бирөө тартып аткансып кичине кетебиз да. Тизелерди баш манжалардан чыгарбайбыз. Нагрузканы арткы буттун булчуңдарынан баштайбыз. Арткараак отуруп, кайра өйдөрөөк чыгабыз. Эгер бутуңуздарга мындай экспандер резинкасы болсо, биз мынтип кармап, чоюп, чогуу кетирип, кайра кыймылдатсак болот. Ушул эле упражненияны бутубузду согончокту ичке карай калтырып, кичине ылдыйраак отуруп, пружина сымал кыймылдарды жасасак, дагы нагрузканы бут, жамбаш жака аябай жакшы таасир этет. Ошону эле йогадан берсек, бул деген бизде жокерлер позасы деп коет. Биринчи жокер, сол бутубузду берирээк чыгарып, жамбаш линиясын бирге коюп, ийнибизди кичине арткара коруп, белибизди анча ийбей, ичибиздин мышцаларын менен, булчуңдар менен кармап, колубузду өйдө тургузуп турсак, бутубузга, жамбаштарга аябай жакшы нагрузка берет. Ошол эле биринчи жокерден кийин экинчи жокерге өтүп кетсек болот. Бунда деле сыртынан оңой көрүнгөнү менен бул бут булчуңдарын баарын чыңалтып, негизи жакшы таасир берет. Эң эле сонуну бул үчүнчү жокер. Бул болсо бир линияда жамбашты коюп, бутубузду артка карай ичке жаап, бир линияда турсак,
1-2 секундтан баштайбыз же 1-2 дем алуу, ал дем алуу, дем чыгаруудан баштасак эң эле сонун. Азаматсыз, эң сонун сизге чоң рахмат, ийгиликтерди каалайбыз. Дайыма мына ушундай таңкы көнүгүүнү сиз менен көрүп туралы. Рахмат. Бүгүн бизде конокто Айсал Кынаттуу фитнес тренер жана йога инструктор болду. Чоң рахмат айтабыз. Ыраазычылык билдиребиз. Мына ушундай сонун көнүгүүлөрдөн кийин ардактуу телекөрүүчүлөр, биз таң маанайды дагы да болсо мына ушундай күч менен, жакшы маанайда сулуулук менен улантабыз.